Кыргыз тили 3-үнчү класс. Мугалим Сапаркулова Чынара Жакбековна. Саламатсыңарбы балдар? Бүгүнкү маанайыңар кандай? Бүгүнкү сабакка даярбызбы? Анда эмесе сабакты баштайбыз. Бүгүнкү биздин өтө турган тема сөздөрдү ташымалдоонун эрежелери. 3-үнчү класс. Сабак максаты менен таанышабыз. Сабак бүтөрдө мурда ушул сабактын максаттары менен бүгүн биз сабагыбызды окуп түшүнөбүз. Биринчи, сөздө канча муун бар экенин билишет, муунга ажырата алышат. Алабыз. Экинчи, муун аркылуу ташымалдоо менен туура ташымалдоону үйрөнөбүз. Темага байланыштуу көнүгүүлөрдү, тапшырмаларды ташымалдоонун эрежелерине таянып туура иштөөгө катасыз жана сулуу жазууга калыптанабыз. Анда балдар, бүгүнкү теманы менен тааныштык. Анда бүгүнкү темага көңүл бурсак. Биз өткөн темада муундар жөнүндө толук маалымат алганбыз балдар. Муун менен ташымалдоонун экөөнүн кандай байланышы бар деген суроо туулушу мүмкүн силерде. Себеби ташымалдоо менен муун экөө бири бири менен аябагандай тыгыз байланышта. Анткени сөздү муунга бөлмөйүнчө биз ташымалдаганда дагы аябагандай кыйналабыз. Ошол себептен биз сөздөрдү муунга бөлгөндү билсек, анда биз катасыз туура ташымалданганга үйрөнөбүз. Ошол себептен сөздөр бир саптан экинчи сапка муунга бөлүнүшү боюнча ташылат. Силер билесиңер керек, муунду эмнени айтабыз? Карагыла. Күзгү деген сөздү канча муун бар? Биз бул сөздү ташмалдаш үчүн муунду биринчи канча муундан туруп атат бул сөздү билишибиз керек. Күзгү деп турган болсок, бул жерде күзгү деген сөздө эки муун бар. Мына эки үндү тыбыш турат, канча сөздө канча үндү тыбыш болсо, ошончо муун болот. Эми буну биз күзгү деген сөздү муунга жараша ташмалдайбыз. Күз гү биринчи муун биринчи сапта, экинчи муун экинчи сапка кетет. Дептер бул жерде да эки муун бар, эки муунду биринчи сабын биринчи сапка кетирдик дагы дептер тер деген сөздү экинчи сапка ташмал жасасыз. Калемпир деген сөздү 3 муундан туруп атат бул калемпир деген сөз. Калемпир деп ташмал жасайбыз. Анан кийин созулма үндүлөр бөлүнүп ташылбайт. Силер билесиңер, кыргыз тилинде созулма үндүлөр эки тамга катары менен жазылат. Мисалы, толук дей турган болсок, то анан олук деп ташый албайбыз. То олук эмес, толук деп ташмалданат. Үчүнчү бул эрежелерге таянып биз ташмалдоо жасап атабыз. Бир муундуу сөздөр ташмалданбайт. Жол дегенде канча муун бар балдар? Жол дегенде балдар, жол деген сөз бир муундан гана туруп атат. Ошол себептен бунун ташмалдоого жол берилбейт. Жээк бул созулма үндүлөр бир гана муунду түзө алат, ошол себептен бул да ташмалда. Жээк деген сөздө ташмалданбайт. Тарт бул дагы бир муундуу сөз. Буну дагы биз ташмалдай албайбыз. Кат деген сөз дагы бир муундан туруп атат. Уул деген сөз дагы бир муундан турат дагы ташмалдоого жол берилбейт. Төртүнчү эрежеге таянсак, бир тамгалуу муунду саптын башына же аягына калтырууга болбойт. Бир гана үндү тыбышты жөсө бир муунду сөздү бир сапка жалгыз таштап кете албайбыз. Ал эрежеге дал келбейт. Мындайча айтканда туура эмес ташыган болобуз. Эмне дегенде сөздө эки муундан туруп атат, бирок биз анан не деп эмне кыла албайт экенбиз? Ташып кете албайт экенбиз. А та деп дагы, а кыл деп дагы ташымал жасай албайбыз. Анан кийин йоттошкон тамгалар муун түзсө да өзүнчө ташымалданбайт. Мисалы тая десек ый, а менен угуп атабыз да, бирок биз аларды эмне кылабыз? Та анан я деп туруп ташымал жасай албайбыз. Боё деп дагы ташымал жасайбыз. Юбилей деп дагы ташымал жасай албайбыз. Андан кийин сөз ичиндеги ичкертүү ажыратуу белгилери мурдагы муунан бөлүнбөй ташымалданат. Мисалы коньки
Бул жердеги ичкертүү белгиси биринчи муунга таандык болгондуктан биз экинчи муунга аны өткөрүп жибере албайбыз. Конянын ки деп ташымал жасалбайт. Бул биринчи муунга тиешелүү болсо ичкертүү белгиси биринчи муунда калыш керек тартип боюнча. Падиес дегенде ажыратуу белгинин анда дагы биринчи муунда ажыратуу белгиси биринчи муунга тиешелүү болгондуктан ажыратуу белгиси биринчи муунга да калыш керек. Экинчи муунга өткөрүп ташымал жасай албайбыз. Андан кийин катар окшош үнсүздөр бири биринен ажыратылып ташылат. Мисалы үнсүздөр К, Т, С, Х, Ч деген үнсүздөр биле үнсүз тыбыштар билебиз да, үндү менен үнсүздү айырмалай алабыз да биз. Мисалы таккан дегенде карагыла. Таккан дегенде эки К турат. Таккан. Биз таана кан деп туруп ташымал жасай албайбыз. Анан кийин канаттуу деген сөздө эки т турат. Канат канат көрсөтүп кетейин силерге. Канаттуу. Буну дагы эмне болот экен? Эки үнсүздөрдү бири биринен ажыратып ташысак болот экен. Чаппа касса. Мынакей балдар көрдүңөр э? Так, анда эмесе биз ошондо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 эрежеге таянуу менен биз эмне сөздөрдү ташымалдайт экенбиз. Бирок эң биринчи сөздөрдү туура ташымалдоого муунга туура ажыратканды билсек эле сөздөрдү анда биздин эмне кылат экенбиз катасыз жаза алат экенбиз. Жоксо мындайча ташымалдай алабыз. Эми булар көнүгүшүүбүз. Төмөнкү сөздөр кантип ташымалданат? Төмөнкү сөздөр кантип ташымалданат деген суроо берилип атат силерге. Төмөнкү сөздөрдү окуп көрөбүз. Жоогазын учуп жаандан өтүнүшөт. Мен эле эмне көккө ынтымактуу лилия. Бул сөздөр силерге тааныш болуш керек балдар, анткени биз буга чейин жанагы үч көпөлөк деген текстти окуп атпадык беле? Ошол текстеги эле сөздөрдү мен силерге тааныш сөздөрдү гана бердим. Бул сөздөр силерге аябагандай тааныш. Эми ойлонуп көргүлө балдар, эң биринчи жоогазын деген сөздү канча муундан туруп атат? Ташмалдоо жазарда сразу канча муундан турганын байкашыңар керек сөздүн. Мисалы жоогазын деген сөз 1 2 3 муундан туруп атат. Эми ушуну кантип ташмалдай алсаңар болот эгер саптын аягына келип калса, батпай калса. Эми карагыла. Ушундай кылып ташмалдадыңар болуш керек деген ойдомун мен балдар силерге. Мисалы жоогазын учуп. Бул жерде учуп дегенде уч уп деп да ташый албайбыз э. Жандан өтүнүшөт. Мен эле эмне көккө ынтымактуу лилия. Эми карагыла, балким мен да бул жерде силерге кичине ойлонсун деп кичине ташымалдоонун жол жоболорун кичине өзгөрттүм болуш керек. Өзүңөр туура ташымалдаганга дагы аракет жасап көргүлө. Баягы азыркы эле айтып өткөн 7 эреженин негизинде таянып ташымалдоого аракет жасашыбыз керек балдар. Эми кара менен белгиленген сөздөр туура ташымалданганбы? Бул табышмак сыяктуу нерсе. Мен азыр окуп берейин силерге, анан кийин байкагыла. Көрө турган көзү жок чымын байкуш канттекен. Таразасын көтөрүп тармаңдаган шор тумшук ташбака байкуш канттекен. Боору жерге жабышкан баса албаган балчактап бага байкуш канттекен. Боорунда буту жок жылан байкуш канттекен. Сууга муздап сөөгү сыздап көргүлүктү көргөн чыгар балык байкуш канттекен. Силер көрүп турсаңар, бул жерде кара менен өзүнчө белгиленген чымын, ташбака, канти, боору, басса, жок, байкуш, сууга, балык экен деген сөздөр турат, э? Ушул сөздөрдү эмне кылышыбыз керек?
Көңіл бұрышуыз керек. Ушул сөздөрүн ташымалды кандай болот экен? Ойлон көрүнөр бош керек. Бул биздин Асан Кайгы деген акын жазуучусунун эмнеси ырынан берилген бизге. Эми карагыла балдар. Ташымалын, силер да ушундай ташымалдадыңарбы? Чи мын. Бул сөз канча муундан туруп атат? 2 муундан туруп атат балдар. Анан кийин кантти. Кантти карагыла. 2 муундан турду, бирок бул жерге катар менен эмне келди? Бул жерге катар менен 2 үнсүз тыбыш катар келди. Эгер 2 үнсүз катар келсе, эмне 2нү 2 бөлүп ажыратып ташууга жол берилет. Анан кийин басса. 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 Жок деген. Бул эмне кылабыз биз буну? Ташмалдай албайбыз. Анткени бир муунду сөздөр эч жокта ташмалданбайт. Сууга. Сууга. Созулма үндүн да 2 бөлүп ташый албайбыз. Балык. Бул жерде сөз эмне болду? Балык деген сөз канча муундан турду? 2 муундан турду. Биринчи мууну карагыла. Ба. Анан лык. Эгер кимде ким дагы бир жолу айтып кетейин. Чы мын. Бул сөз 2 муундан турду. Биринчи муун чы ыл. Чы мын. Кантти. Баса. Жок. Су. Га. Ба. Лык. Ушундай ташмалданар болуш керек деген ойдомун балдар. Эгерде ким деген туура ташмалдасаңар азаматсыңар. 5 деген ба. Эми балдар, бул жерде көрүп атасыңар э? Өткөн сабакта мен силерге үйгө тапшырма бергенмин. Ушул сүрөттөрдү биздин 3 көпөлөк деген текстибиз кандай болуп аягына чыгат, соңуна чыгат, аябагандай кызыктуу болгон э? Ал жерде үч көпөлөк гүлдөн гүлгө конуп ойноп жүрүшкөн кезде эмне болду эле? Жан жап ал үч көпөлөк эмнеге кетти эле? Байкуштар канаттары суу болуп уча албай калбайык деп алар эмнеге кетишти эле? Гүлдөргө барып суранышкан э? Ошондо гүлдөр эмне кылды? Лилия эмне кылды? Ак көпөлөк сен мага кел деди. Роза кызыл көпөлөк сен мага кел деди. Жок азын сен мага кел деди. Ошондо байкуш үч көпөлөк эмне кылды? Өздөрүнүн ынтымактыгын эмне кылып көрсөттү алар? Биз жок деди. Эгерде мен Лилия гүлүн айтты, ак көпөлөк, эгерде мен сага кирип кетсем анда менин 2 досум эмне болот деди. А берки жанагы кызыл көпөлөк Роза чакырган, Роза гүлү кел менин жалбырагыма корголон дегенде ал эмне деди? Жок, менин 2 досум эмне болот деп ушинтип үчөө тең эмне кылды эле? Гүлдөргө кирбей койгон. Ошондо эмне болду? Эмне болгон? Асмандан эмне? Күн сур булуттардын арасынан күн чыга калып туруп эле булардын ынтымактыгына аябай суктанып туруп, ай көпөлөктөр, силер аябай ынтымактуу экенсиңер. Ушул калыбыңардан жазбагыла, ынтымактуу болсоңор гана баарын жеңесиңер деп аларга аябагандай эмне болгон? Суктангандагы суу болгон канаттарын кургатып берген. Көпөлөктөргө көпөлөктөр эмне кылды? Күнгө аябагандай рахмат айтышты. Дарактарга конуп ойношту. Ал эми Роза, Лилия жоогазын гүлдөрүнө жакын жолой алышкан. Ошондо үч гүл көпөлөктөргө жасаган мамилелери үчүн аябагандай өкүнүп калышкан. Бул жерде көпөлөк өздөрүнүн ынтымактыгын көрсөттү. Эми балдар үйгө тапшырма. Көпөлөктөр ынтымактуу, гүлдөр, дарактар өкүнүп деген сөздөрдү эмне кылабыз? Сөздөрдү ташмалдайбыз. Көпөлөктөр деген сөздү биз жаңы эле текстке байланыштырып алдым. Көпөлөктөр кандай болгон алар? Сүйлөм түстөңөрдө болот балдар. Ынтымактуу болушкан, э? Алар өздөрүнүн ынтымактыгын кантип көрсөттү? Алар өздөрүнүн ынтымактыгын жаандан өздөрүн коргонушун гүлдөргө барса алар эмне кылды?